Бүгүн 18-сентябрь акыйкат шайлоо үчүн жарандык кыймылды түзүүчүлөр Европанын коопсуздук жана кызматташтык уюмунун шайлоолорду байкоо миссиясынын башчысы Александр Келчевский жана ал миссиянын саясий эксперти Пер Нурмарк мырзалар менен жолугушуу өткөрүштү. Жолугушууга акыйкат шайлоо үчүн жарандык кыймылдын лидерлери Розо Тумбаева, Феликс Колов, Равшан Жээнбеков, Эмилбек Каптагаев, Дина Ошурахунов жана Рита Карасартовалар келишти. Жыйында акыйкат жана ачык шайлоо маселелери талкууланды. Буга чейин болуп келген административдик ресурсту шайлоолордо пайдалануу, шайлоонун тобок элчиликтери, мыйзам бузуулар, сот процесстери жана башка шайлоого байланыштуу маселелер туурасында маалымат алмашуу жана чогуу иштөө маселелери талкууланды. Бүгүнкү биздин атоолдук кыймылга чакырылган биздин өлкөбүздөгү көрүнүктүү коомдук ишмерлер, саясатчылар, граждандык коомдун лидерлери. Биз бүгүн атайылап көп адамдарды чакырган жокпуз. Саналуу кимдерди чакырабыз деп алдын ала чечип, андан кийин ушундай чечим менен бардыгыңарды чакырдык. Таза шайлоосуз таза коом жок аттуу атоолдук кыймылды бүгүн баардыгыбыз кеңешип, эгерде туура көрсөк, шайлоо маалында убактылуу, атай басып айткым келет, убактылуу 2-3 айга ушул кыймылды жарыя кылалы деген максат менен бардыгыңыздарды чогултуп атабыз. Эскерте кетсек, үстүдөгү жылдын 12-сентябрында таза шайлоосуз таза коом жок аталышта кыймыл түзүү үчүн Кыргызстандын Медеткан Шеримкулов, Апаз Жумагулов, Розо Отунбаева сыяктуу белгилүү саясатчылар, белдүү инсандар менен көрүнүктүү коомдук ишмерлер чогулган. Кыймылды түзүүгө катышкандардын сунушу боюнча уюмдун аталышы акыйкат шайлоо үчүн деп өзгөрүлгөн. Кыймылдын негиздөөчүлөрү катары экс-президент Розо Отунбаева, Равшан Жээнбеков, Эмилбек Каптагаев, Динара Ошурахунова жана Рита Карасартовалар убактылуу болсо да акыйкат таза шайлоо үчүн кыймылды алдыга жылдыруу боюнча өз ой пикирлерин билдиришкен.